Assalamu alaikum ardaktuu zamandaşlar, jalpı mekendeşler, sağ salamatsızdar ba? Bugün sizlerge Oş Maadı trassasının boyunda jaygaşkan Kırgız şekten satka koyulgan dağı bir jer tilkesin çagaldırıp bermekçibiz. Daregini bilip alıngızlar, dağı bir katar hazır. Negizge trassanın boyunda turabız. Түз эле Оштон бери аркадан чыгып, Фуркат айлампасынан бери өтүп, эски малбазардан дагы бери өттүк. Военный часка келесиздер, партнер нефть заправкасы. Буга жанаша эле оң капталга ушул эле жерден Кыргызчек эски Лелинбака бурулуп, Нуркамил Жумаев көчөсүн бойлоп жогорку тарапка чыгат экенбиз. Ачакай жолдон сол капталга жүрүп, акыркы көчөдөн жогору чыга беребиз. Бул жерден сиздер андан ары өткөн болсоңуздар, тетики жердеги Асан чеке барасыздар, Беш Мойнок, Маады, Алайды көздөй кете бересиздер. Алайга чейин барасыздар. Жүрүңүздөр, Кыргыз чеке кирели, сатка коюлган жерди көрөлү. Туугандар, мен жана сиздерге айткан Центральный Ош Маады трассасынан түз эле Кыргыз чек Лейлинбака жүрдүм. Сиздер билген баякы мечит жайгашкан, дүкөн жайгашкан Ачакай жолдон сол капталга бурулуп түз эле жүрөбүз. Беш Мойноктун участкасына кирип эле кайрадан оң капталга мына бул жолду бойлоп, каналды бойлоп жогорку тарапка чыгып келе береткенсиздер. Бүгүнкү чыгарылышта сатка коюлган чөнтөк пап болгон жерге келесиздер. Алыстабай туруңуздар. Мына бул сиздер экрандан көрүп турган жер участкасы сатка коюлду. Эси жанымда билип берейин сиздерге. Ассаламу алейкум. Кандайсың? Амансызбы? Жакшы, Кудай. Иштериңиз? Жерди сатка коюп турсуз. Ооба, жерди сатып. Негизи биз азыр ага кыргыз чек менен кирип келдик. А сиздин жериңиз бул кайсыл жака карап калат? Нарыман айыл өкмөтү Беш Мойнок участкасы болуп. Беш Мойнокко карап калат ошондо. Бирок кыргыз чектин эле жанашасы. Анан арыктын аркы бети кыргыз чек болсо керек уже. Түз эле түшкөндө. Бул кыргыз чек дагы бөлүнөт, баякы тең жарымы шаарга караган бөлүгү, анан аркы бөлүгү кыргыз чек, анан берки бөлүгү уже Беш Мойнок болуп кетет экен. Ошондо граница чектеш жеринде экен да. Чектеш жеринде. Жериңиз канча сотук болду? Узун туурасы ага айта бериңиз. 4 сотук. 4 сотук жер. Узуну 25, туурасы 16. 25ке 16, 4 сотук. Мына ал үйдүн артынан граница баштала ошондо? Граница ушул жерден башталат. А бул жагычы? Бул жагычы зым. Ана зым тартылган жерге чейин. Зым тартылган жерге чейин. Муну бир аз тегиздеген окшойт элеңиз а? Ээ. Жүрүңүздөр туугандар, жерге кирели. 4 сотук. 25ке 16 узун туурасы. Сиздерге жакындан көрсөтөлү. Бул жагы негизи биз мына ал көчө менен чыгып келет экенбиз да. Ушул арыкты бойлоп чыгып келет. Арыкты эле бойлоп чыга берет экенбиз. Түз эле келесиздер туугандар. Бул жерден сиздер дальше айдасаңыздар жогорку тараптагы латокко барат экенсиздер, каналга барат экенсиздер бир 300 метрден кийинчи. Ага, свет келиптир. Свет келген. Жолдор келиптир. Ээ. Таза суу барбы? Ошонун жанында турба, өткөн таза суунун турбасы. А, таза сунуку деңиз. Демек крант бар экен. Крант бар. Агын сууну сурабасам деле эми ал жерден угулуп турат үнүчү. Агын суу бар. Бул жериңизди кандай кылабыз эми? Сүрдүрүп тегиздейин дегенсизби? Кандай болгон? Бул жогорку тарабын бир аз тегиздепсиз. Ооба, бул жерге фундамент алып, анан бул жакты тегиздеймин дегенмин. А бул жака үй салганга окшотуп. Ээ. Мына кошунаныкыны көрдүңүзбү? А, арт тарапты көрсөтөлү, келиңиздер туугандар. Бирок ушуну менен бирдей болуп калат эле. Мына бул соседдин үйүн көрүп атасыздарбы? Бир 1 метрден бир аз көбүрөөк алсаңыздар сиздердин үйүңүздөр дагы, жериңиздер дагы мына ушундай болуп тегизделет экен. Андан ары уже жолго тептегиз кылып коесуздар. 4 сотук жерди. Бул жагы көчөгө чыгып кетебиз туура эле. Көчөгө чыгып кетет. Мындан аркы бети уже бак, баякы эски бак да ушул а, Лелинбак деген. Жайындасы, жазындасы өзүнчө бир природа болсо керек бул жериңизчи. Жазында жогорку тараптан тамаша кылат экенсиздер да туугандар. Мындан дагы жогоруга чыксаңыздар үйлөр жайгашкан. Бул жерге келсеңиздер көрөсүздөр. Тетиги үйлөрдү көрүп атасыздарбы? Жогорку тараптагы. Сиздердин жериңиздер мына ушул эле үйлөрдүн ылдыйкы тарабында болот. Жериңиздер ушул жерде болот. Документтер тагы эле ага, мына ал менин колумдагы китеби да эми. Кызыл китеби ошол. Бүт баары жайында. Баары жайында. Жанакы айтканыңыздай Нариман айыл өкмөтүнө караштуу Беш Мойнок участкасына карайт. Ошол жерге карайт. Өткөзүп бересиз алган адамга дароо? Ооба, өткөзүп берем. Өлчөшүнүн деле кереги жок экен да эми. Бул уже граница тагыл экен да. Граница тагыл. Артыңыздагы сосед уже бөлүп коюптур, алдындагы үй салып тур туугандар. Канча деп атасыз? 550 000 акча керек деп 550 000 дегенмин. Анан ашыкканыны дагы сүйлөшөбүз. 550 000 сом. Ооба. Кеми бар да түшүп бересиздер. Кеми бар. Мындай сүйлөшүү жолдору барбы ага? Сүйлөшүү жолдору дагы бар. Аны деле карап көрөсүз. Аны деле карап көрөм. Уктуңуздарбы туугандар?
экрандагы номерлерге чалыңыздар. Жана сиздерге айткандай чөнтөк пап болгон жер тилкеси сатка чыкты. 550 000 сом кеми бар туугандар. Сүйлөшүү жолдорудан каралыптыр, аны дагы сүйлөшөсүздөр. Бул жерден түз эле халысой айдасаңыздар, сиздер Ош Мады, Ош Алай трассасына түшөсүздөр. Сиветтер келген, жолдор келген, сивет, таза суу, агын суу келген кыскасы туугандар. Мектеби, бүт элек мектеби бар, аны жакшы билесиздер тетиги аркы тарабында. Азыркы учурда бала бакча тетиги Фуркатка түшүп атышабы? Фуркатка түшөт, ээ. 127 маршрут келет. 127 маршрут келет. Болду. Дагы эмнени айтайлы? Чала бериңиздер. Соодаңыздарды берсин. Кемини келип катты колду кысып сүйлөшүңүздөр дагы алыңыздар мына ал жердечи.